Салам, достор, кандайсыздар? Дагы бир хайп проектке кирип жатам. Бул сайтка 10 доллар салып алдык. Азыр бул жерге кирип задание аткарабыз. 10 долларга беш задание аткарат экенбиз, 42 центтен төлөп берет экен. Азыр беш заданияны аткарып, анан акчасын чыгарып көрөбүз. Эки, үч, төрт, беш. Беш заданияны аткарабыз. Достор, мынакей, беш заданияны аткарып алдык. Эми издравты басып, акчаны чыгарууга коебуз. 2 доллар 10 цент иштедик, 42 центтен төлөп берди. Беш задание аткардык. Адрести Байбит биржасынан алып жатам. Мына, достор, 2 доллар 10 цент деп жаздым, бул жерге адрести койдум, бул жерге пароль жаздым. Эми конфирмду басамын. Мынакей, успешно кетти. Азыр түшкөнчө сиздерге VIP тарифтер боюнча маалымат берейин. VIP 0 тарифинде дагы беш задание аткарып, күнүнө 40 центтен иштесеңиздер болот экен, акча салбай туруп. Ал эми VIP 1 тарифинде 10 доллар салып, күнүнө 2 доллар 10 центтен иштесек болот экен. VIP 2 тарифинде 30 доллар салып алып, 6 доллар 50 центтен. VIP 3 тарифинде 60 доллар салып алып, 13 доллардан. VIP 4 тарифинде 100 доллар салып алып, 23 доллардан. VIP 5 тарифинде 300 доллар салып, 72 доллардан иштесек болот экен. Калган тарифтерди карап чыксаңыздар болот. Биз ушунун ичинен эң кичинекей гана 10 долларлык тарифти сатып алып, 2 доллар 10 цент иштеп, чыгарууга койдук. Азыр видеонун жүрүшүндө түшкөнүн көрсөтөм. Анан дагы кошумча команда түзүп иштесеңиздер болот, себеби үч линия менен төлөп берет. Бул жерден өзүңүздөрдүн реферальный ссылкаңыздарды аласыздар. Ушул ссылка аркылуу адам чакырсаңыздар, биринчи линиядан 13, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер абдан жакшы. Анан админ менен байланыш керек болсо, мынакей, бул жер аркылуу, Телеграм аркылуу байланышсаңыздар болот. Бул жерде өзүнүн группасы бар экен, группасына кирип дагы маалымат алсаңыздар болот. Бул жерден өзүңүздөргө ыңгайлуу тил тандап алсаңыздар болот. Анан бул жака акча салыш үчүн бул жерди басып, USDT TRC20 түрүндө, USDT BEP20 түрүндө, BNB, анан Трон түрүндө салып алсаңыздар болот. Бул жерде эң аз комиссия төлөгөн Трон жана BEP20 түрүндө акча салсаңыздар, комиссиясы аз болот. Анан кийин бул жерде подарканын эмблемасы турат. Эгерде артыңыздардагы адамдар 100 доллардан өйдө акча салса, ушул жерде айлантсаңыздар, ушунун айланасындагы доллардын бирөөсү бонус катары түшөт сиздерге. Эми, достор, азыр финансы бөлүмүнө кирип көрсөк болот. 21ден 28 мүнөт өткөндө 2 доллар 10 цент. Мынакей, биздин балансыбызга келип түштү. 2024-жылы 09-ай 15и, 21ден 28 мүнөт өткөндө түштү. Дагы 28 өткөндө чыгарган экенбиз. Акча автоматически түшөт экен, достор. Бул сайтка өзүңүздөр көргөндөй акчасы чыгып жатат. Дагы канча убакыт төлөйт, билбейм. Бул жерде жазылып турат, 11-айга чейин иштеп берет деп, 2 ай иштейт деп жазылып турат. Эгерде 2 ай иштей турган болсо, биз 10 доллар салып, күнүнө 2 айдын ичинде 126 доллар акча табат экенбиз. Албетте, иштеп турса. Риск бар. Өзүңүздөр көргөндөй, VIP тарифтер аябай чоң процент менен төлөп берет, ошондуктан риск дагы ошого жараша чоң. Өзүм дагы риск кылып иштеп жатам, эч кандай гарантия бербейм. Рискке даярдап иштесеңиздер болот. Баарыңыздарга ийгилик, тынч болуңуздар.